Кейінгі сөз Хасымалиева Аида Қамчыбековна, да? Рахмат. Өткілбек Асылбекович, біз мына комитетте дағы үйбілердегі зомбылыққа қаршы мыйзамдын атқарылышы бойынша кеңири талқу жасағанбыз. Мына буга чейин жогоруда да депутаттар бул маселени көтөрдү. Андан кийин каттагы жөнөтүштөр, рахмат. Бирок менде бир суроо да, мурда биз бардык статистиканы ушул үйбүлөдөгү зомбулук боюнча алганда ИИМден алчубуз, азыр эми бардыгы РППга катталат да. Бирок РППдагы статистика кайсы жерге, кайсы жерге жарыяланып атат да? Мен ошол суроо кызыктырат. Мисалы үчүн ИИМ статистиканы бергенде бөлүп-бөлүп ушул зомбулук боюнча, балдарды коргоо боюнча мындай өзүнчө бир форма менен берчү да буга чейинчи. Андан кийин сиздер өзүңүздөргө алдыңыздар бул функцияны. РППга бардык статистика келип түшөт. Бирок ошол статистиканы кайда жарыялайсыздар? Кайсы жерде? Сайттабы же пресс-релиз аркылуу бересиздерби? Биз бардыгын бул өзүнчө формадагы стат органы менен, комитет менен белгиленген, бекитилген форма отчетностар бар. Ошонун ар бир айдыкы, жылдыкы эмеге стат комитетке тапшырылат. Статистикалык комитети да карап чыктым. Мына 18-нчи жылдын жанагы преступность боюнча дагы статистика берилген эмес да. Анан ушундан улам сиздерге мындай кеңеш. Биз мына үйбүлөдөгү зомбулукка каршы мыйзамдын аткарылышын жасап мындай аткарып жатканда дагы туура чечимдерди кабыл алыш үчүн, мындай азайтыш үчүн бизге мындай так статистика, анан бөлүп-бөлүп карап, анан аналитика керек да. Бир гана РППдагы статистика жатпастан аналитика да керек. Өзүнчө бир таблица, отчет берүүнүн формасындагы киргизсеңиздер же ошол боюнча иштер аткарылабы, мына бөлүм башчылары билсе керек. Бизде бар бөлүм, ар бир мисалы үчүн бул сиз айтып аткан маселе боюнча бизде бүт данный бардыгы статка түшпөгөн, өзүбүзчө керектүү болуп пайдаланган үчүн дагы бизде бүт маалыматтар бар. Айда Канчыбековна. Ички иштер министрлиги дагы айтып коюсуздарбы, азыр мына ошол сиздер берген таблица отчет берүү менен азыркы башкы прокуратура менен отчет окшошпу? Эмне керек да? Мисалы үчүн биз өткөндө мына карантин учурунда дагы бир аз таппай калдык маалыматтычы, статистика үйбүлөдөгү зомбулук боюнча. Бүгүнкү күндө ошого сиз айткандай бирдик реестрге кирген ошо регистрация болгон ушул үйбүлөдөгү зомбулук боюнча бизде дагы өзүбүз ошого таянып туруп ошол статистика общий регистрация менен баарын тактап бүгүнкү күндө бир эмеге бир таблицаны өзүбүз дагы чыгардык. Муну дагы биз өзүбүзчө анализ кылып туруп ушул информациянын баарын ушул бүгүнкү күндө регистрация болгон ошол маалыматтар бүгүнкү күндө өзүнүн эмесине келди да. Өткүлбек Асылбекович, негизинен мына ички иштер министрлигине дагы кайрылам, ошол анализди күчөтсөңүздөр, биз чогуу иштеп ушул мыйзамдын аткарылышын жана зомбулукту азайтуу боюнча туура чечимдердин кабыл алышына ушул статистика анализ абдан чоң таасир этет. Рахмат. Рахмат, түшүнүктүү жазып алдык.